Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор. Маданиятта жүрөбүз бүгүн. Маданиятта, Саматта бир жакшы өспүрүм сатып чыгып атат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, жоон моюн, сындуу бир нерсе чыгат экен. Азыр ушуну көрөбүз. Самат, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандай, жакшысыңбы, Самат? Ден соолугуң жакшыбы? Жакшысың. Өспүрүм келиптир, а? Өспүрүм келди. Өртүбү? Кудай кааласа. Өспүрүмдүн зору. Маалымат айтпайлыбы? Жаш боюнча 2 жаш, жазга 3 жаш болот замир. Жазга 3 жаш. Ооба. Жазга 3 жаш болот. Кандай порода дагы бул, Самат? Бул Европа менен кара байыр экөө аралаш. Смешанный. Смешанный. Ооба. Ушул жерде туулган. Кээ туулуп жерде чоңойгон. Сыны жагынан зор экен. Мунун теги кандай болгон эми? Атасы чабып Атасы жүрүп Европа болгон замир. Аны ачыгын айтайын. Энеси кара байыр. Атасы Европа. Ооба, туяктарын тартылды замир аттын. Төрт казык эми өтө бөлөк тайдын. Төрт казыгы таптаза. Э, көр замир, тарт замир. А, жана. Аттын каш кабактарын тарт. Баягы картинкадагы аттардай экен да, а? Бир кара ат бар го, сүрдү. Ооба. Эме, кличкасы эмне деген, Самат? Кличка койбодум замир өзү негизи. Койбодуңбу? Ар ким ар менен айтат замир. Андай деп ат кой, андай деп ат кой деп, акула деп кой дейт. О, көздөр кара замир ошо. Чөкар. Чөкөр. А, чөкөр экен, а? Чөкар, а? Так, так. Так. Мына жаныбар. Турушун караңыздар. Бою канча чыгат? Бою ушу турушта 1.68 евро уровень чыгат. Бою. Так. Так. Мына. Туяктары таптаза. Туяктар таптаза замир. Минги болгон боло элекпи? Менге азыр битте үстө чыгартып көрсөтүп коем. Эми мына биринчи бирөө жаман тез чыкты замир. Так. Жетелеп коеюнбу, замир? А, жетелеп койчу, бир көрөлүчү. Кой бер. Кой бер. А. Бою да адил экен, а? А, бою жинди да замир. Көкүрөктөрүн тарт замир аттын. Мына. Көкүрөктөрүн тарт замир. Кличка коюп койбойсуңбу ушуга? Кличка эми эмне деп коеюн, мен ак адам өзү жакшы ат коет деп атам да замир. Туяктарын көргүн замир. Туяктары өтө башкача да жаныбардын. Мына. Тай ама лезво замир. Лезбо. Тез. Өтө тез. Мына аркасынан бир көрсөтүп коелу, а? Так, көрсөт замир, полный көрсөт айлантырып. Чаткаяктары эми өтө кең тайдын. Аха. Мына. Жештери кандай экен? Э, замир, пресс подборщик го. А, күчтүү жейт. Бул бирок мындай болгон мененчи замир, өтө резвый да замир. Резвыйлыгы. А, нара чыдап койгон, нара жетелеп койгон. Өтө резвый да жаныбар. Аха. Така көрүлөк, а? Така бошун замир. Эми үйрөттүк да тайда. Жаныбар. Сүрөтүп экен замир. Сүрөт, сүрөт. Эми бул дагы чоңоюп, Э, жалдар дагы чоңой замир. дагы ачылат. Ха, жаныбар! Ха, жаныбар! Баасы айтылабы, Самат? Баасы айтылат замир. Кудай кааласа эми айтам деп. Так. Айыбы жок, а, тайда? Тай вообще айыбы жок замир. Энчи кыла турган тайда жаныбарчы. Энчиге баппы? Каллаларын кара замир, кочкор тумшук. Тода ушундай турар, ушундай. Кичине кашкалса экен, а? А, кичине. Мына. Кыскасы, боло турганбы келечеги? Э, келечеги кудай кааласа көрөсүң замир. Өтө курч нерсе бучу. Токтот ушуну. Күчтүү, күчтүү нерсе экен. Баасын айтчы, Самат. Баасы жакын жери 7000 доллар. Жакын жер. Жакын жери. Пулу өзү менен келет замир. Тишин ачып көрсөтүп коеюн, а, замир, а? Көрсөтчү, көрсөтчү. Так. Так. Бышты болот дедиң, а? О, мынакей. Эми тиштерин алмаштырып баштады. Тиштерин эми алмаштырып баштады жаныбар. Алмаштырып эле экен дагы. А, Кара кашка. Кандай карманып коебуз, туугандар? Ошо поляга бир бастырып койгон керек. Поле алып чыкчы. Айдап кетип. Мына, туугандар. Бул Саматтан чыккан кыргыз жылкынын аргыны. Жаныбар. Болду. Мына, туугандар, экинчи ат дагы эфирге чыкты Саматтан. Сары кашка. Кашкасы барбы, жокпу, Самат? Кашкасы бар. Кашкасы бар экен, а? Бул аттын маалыматын айтсаң. Жашы боюнча 4 жаш, жазга жаңы сый болду. Жаңасы. Ооба. Уже жаңасы экен да. Жаңы сый болду. Астынан өттү. Ооба. Буну бир тарактап асфальтка тартпайлыбы, кандай болот? Сен айткандай кылып тартабыз. Ошол жерден бир баскандарын көрүп, а? Так так кылып. Боло берет сен. Айдай бер ошол жака. Арка жагын бир көрсөтөйүнчү. Хак. Мына, туугандар. Тартууну баштадык. Бул ат каяктыкы болгон, Самат? Табитүгү Нокенден келген. Табитүгү Нокен. Ооба. Бул деле кыргыз жылкыдан болсун. Таза кыргыз жылкысы. Тайына келген ошол жерге замыр. Бул эми улактарды көрдүбү? Үч улак чаптырдым замыр, эми өзүм тарбияладым замыр мунучу. Өтө жинди, кудай кааласа. Ошо. Hak! Rrrr! Атта совсем грамчылык атты замыр. Хак! Жаныбар зардалуу экен да. Өтө жардалуу. Бою канча чыгат? Бою 1.65ке чамалап барат замыр. 65ке барып калат экен. Ооба. Жеген ичкени. Жеген ичкен өтө зор замыр. Улакка киргенде кандай болду эми? Чертип берет калага киргенде. Жакшы киреби? Совсем болот. Агайнең сизге. Эки жака бурчу. Эки ага бирдей замыр. Кайманаты барбы? Кайман аты өзү грейдер деп койгонбуз замыр. Грейдер. Грейдер деп койгонбуз. Мына, достор. Жаман характери жок, а? Өтө жоош замыр, мындай характер мингенде 90%, 100%ге ат өзгөрүп кетет замыр. Өзгөрүп кетеби? Совсем. Жетекей өтө жоош. Үйүргө кое берсе кандай? Үйүргө кое берсең боло берет. Боло. Аз тут. Буягында айыбы жок. Ага жана. Хак. Жаныбар мына. Грейдер. Хак. Самат, бери алып кетчи, бери, бери, бери. Такага жооштугукчу. Такага жоош. Жоош. Аттын дыханиялары хам зор көрсөм. Туруп калды да бул. Жок, дыхание жакшы экен. Дыхание жакшы. Жинди дыхание. Төрт туягы таптаза. Уа суа. Шверпер деген нерсе жок. Эми буну деле жөндү коесуң, Самат. Кудай кааласа замыр. Кудай кааласа. Канча дейбиз? Баасын угузуп койчу. Жакын жерин айтам, мына болот аңгылда 3,5 миң. 3,5 миң доллар. Ооба. Айдачы ана. Я доза! Так. Мына, достор. Грейдер. 3,5 миң доллар. Замыр. Өтө жүрөгү тоодо жаныбар. Кайтпайт жаныбар эчтеке. Буга карасаң. Совсем нерсе. Так. Жакшы, жакшы. Так. Дагы бир алып барчы. Я. Турчу экен, а, турчу экен. Hay жаныбар. Хый. Болду, Самат, болду, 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 болду. Аңдан кошун карабайт замыр. Атта айып жок экен, а? Баасын дагы жакшы койдуң. Баасы ям. Мындай алигинде кылам замыр. Кудай кааласа, соода дагы жүрөт экен, а? А, кудай кааласа. Алигинде немеде жок замыр. Мына ошол жерлерде мага көр. Ат бир жол таксылып койгон. Жаш болгон менен. Үстү таза, а? Үстүлөр таптаза. 1 грамм жоорусу жок. Анда эмесе, достор. Номерди экранга жазып коем, Саматтын эки номери чыгат. Ой, жаныбар. Сүйлөшсөңүздөр болот. Соодага береке болсун дейли дагы. Жыйынтыктайбыз. Жаныбар.